Мен Баратбаева Аманат, 12 жаштамын. Номер 77 мектепте окуйм, төртүнчү классмын. Математика жагат, русский жагат, адабий окуу жагат. Дагы бир белгиси чечендик сөздөр болуп эсептелет. Үч бөбөгүм бар. Бирөөсү мен менен окуйт, бирөөсү дагы биринчи класс окуйт. Анан кичинекей бөбөгүм төрөлдү, аты Элхан. Ага азыр 3 ай болду. Ай, Аманча, сизде сонун болуп атат го. Рахмат. Көбүнчө ырдайм, комуз чертем, сүрөт тартам. Негизи мен интернетти көп көрбөйм, уруксаат бергенде эле көрөм. Ырчыларды көрөм, ырдап аткан, анан комуз черткен ырчыларды көрөм. Комузга болсо, ырчылар комуз черткенде, ырдап комуз черткенде, мен аларды көрүп алып кызыгып, мен дагы комузду кармагым келип, мен дагы чертким келип, ар кайсы күүлөрдү үйрөнгүм келип, комузум бар болсо сонун болот эле деп кыялданып отурганда, анан бир күнү чоң апам, чоң атам, апам, атам мага комуз сатып беришкен. Мен таң калып, сүйүнүп, аны кечке кармап чертип көрүп, кечке кармап отургам чертип. Анан мени музыкальный школага жаздырышкан. Мен ырдаганымды көрүшкөн, мен аларга ырдап бергем. Анан мени экзаменге алган, анан мен өткөм. Мени күн сайын атам алып барат, кээ бирде чоң апам менен чоң атам алып барышат. Анан мен биринчи класс болгондо, биринчи барганда, мен кичине толкундалгам, башкача өзүмдү сезгем, аябай сүйүнгөм. Мектепке киргенде аякта толтура окуучулар бар экен, аякта ар кайсы музыкалар ойноп турат, фортепиано ойноп турат, комузчулар скрипкада ойноп турушат. Жомоктогудай сонун, кызыктуу көрүндү мага. Азыр мени Алия Акылбековна окутуп атат. Аяктан башкача үйрөтөт экен: оозуңду чоң ач, катуураак ырда деп. Ал жакта мага кантип ырдаганды, туура дем алганды, ноталарды үйрөтөт. Көк боз аттын такасы, катуу катуу чыгар. Көлдүн жакасы көк. Так. Жазылбайт, ой, күнгөй кыздын капасы. Бай, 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 күнгөй кыздын капасы. Аманат, жакшы. Эми сен, Аманат, ырдап атканда жерди карабай, мынтип элди карап ырда, макулбу? Мындай болсун: элди карап, анан кийин ошол эле учурда комузду бул сол колуңа дагы, оң колуңа дагы көңүл бур обязательно, хорошо? Карма, кайра баштай кой. Сызыктарды туура, аябай баардык жагынан эми универсал болушуң керек, баардык жагына жетиш. Кайра проигрыш менен үчүнчү куплетке өтөбүз. Кудай берген талант менен профессионалдуу түрдө үндү машыктырганда аябай жакшы жыйынтык чыгат да. Аманатта экөө тең бар. Ошол Кудай берген талантты, ушул үнүн баалап, ата энеси дагы ар дайым сабактан калтырбай, элден эрте келип, ар дайым ушул бир Аманаттын үнүнүн калыптанышына, ушундай бир кичинекей болсо да ийгиликтерге жетишине ата энесинин дагы абдан салымы чоң. Шубин атындагы балдар музыкалык мектебинде ар дайым активдүү катышат, концерттерге ар дайым чыгат. Андан тышкары айта кетпесем болбойт, Аманаттын диапазону абдан кенен. Кандай гана чыгармалар болбосун, баардыгын так даана аткара алат. Музыкалык тил менен айтканда, тембри абдан жакшы. Эң биринчи Белканто деген концерт, ошого катышкам. Ал ошол. Конкурска катышкам. Ал жакта дагы толтура балдар болчу, алардын баары даярданып атышкан. Конкурстан грамота алгам. «Жөжөлөрүм» деген ырды ырдагам. Биринчи мен концертке чыкканда мен аябай переживать этип, толкунданып, өзүмдү башкача сезип аткам. Анан дагы сүйүнүп аткам, живой ырдап бергем. Ак боз аттын такасы, ак ирим көлдүн жакасы, айтмайынча жазылбайт. Ой, күнгө тай кыздын капасы, пай, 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 күнгө тай кыздын капасы. Көк боз аттын такасы, көк ирим көлдүн жакасы, көкмөйүнчө жазылбайт. Ой, күнгө тай кыздын капасы. Анан ырдап бергенден кийин мага баары кол чапкан, гүл беришкен. Мен ырдап атканда чоң концертте болгонум элестетем. Дагы мен ырдап атканда баарын унутуп калам, ыр жөнүндө эле ойлойм. Жарашыктуу жаштайын, жадыраган жаз сайын, жаш күнүмдөн тең өскөн ай, жакшынакай ак кайың. Жаш күнүмдөн тең өскөн ай, жакшынакай ак кайың. Бутагыңа коноюн, кыштын жолун тороюн, жаштыгыңды менден алай, аккан сууң болоюн. Жаштыгыңды менден алай, аккан сууң болоюн. Мен деген аябай позитивдүүмүн, эч качан кайгырбайм, дайыма күлүп жүрөм, шаңдуурларды ырдайм. Мен досторумдун, бөбөктөрүмдүн, ата энелеримдин дайыма күлүп жүргөнүн каалайм. Кийин мен чоң ырчылардын катарында болгум келет. Ал үчүн көп эмгектенип, көп чертип, ырдап музыканы. Мен дагы ырчыдан башка массажистка болгум келет. Элдерге массаж жасап берип, аларды эс алдырып.